Рыскелди оюн көрүп отурасыңбы? Ооба. Негизги оюндар жок болсо ушундай маданият өкүлдөрүнүн оюнуна келип калат экенсиң да, негизинен мындай ушундай кичи оюндар баардык эле жерде болуп турат да. Республикалык деңгээлдеги оюндардын башка да кызыгы. Ооба. Айылда деле, мисалы Таласта, биздин Айтматов районунда жумасына 3-4 жолу оюндар болот. Талпа булак деп коет бизде. Чоң эле оюндар болот, эми баары бир республикалык деңгээлдеги Нооруз, 9 май деген оюндар. Кызык. Деңгээли башка. Деңгээли башка. Элдин баары ошону чыдамсыздык менен күтчү, жылыначы 3 жолу оюн болот. Ошону чыдамсыздык менен күтчү да. Азыр баардык эле сагындым, биз да сагындык. Быйылкы жылы Нооруздагы жана сезон жаңы ачылып, аябай мындай бүйүрдү кысытып турган учур го. Ооба. Анан ал команда, бул команда жеңет деп бир кызыгып турган учур болчу да. Ооба. Өзгөчө жогорку лига. Көп командалардын даярдыгы, уже составдар чыгып, чучуулагы деле тартылып калган да. Ар кандай интрига болуп аткан, достук, ынтымак жеңет болупчу. Алар жарым финалда эле беттешип калмакта ошо чучуулактын жыйынтыгында. Намыс командасы жакшы даярданып аткан. Негизи команданын баардыгы жакшы деңгээлде даярданып аткан болчу. Быйыл башкача болмок го дейм оюндарчы. Нооруз болсо даярдыктар башкача болчу да оюнга. Анан негизи Көкбөрүдө ойноп жүрөсүң, ийгилик ойнодуң, улуттук курамга дагы кошулуп калдың. Улуттук курам сен үчүн өтө күтүүсүз жардам болду окшойт, Ооба. Чалуу болгондо стартта турдуң да, Чалуу болгондо биринчи ишенген эмесмин, анан ишеничтүү эле агаларыбыз бар, ошолор чалып эртең жолго чык деп чакырышкан. Ошентип барып калганбыз. Көкбөрүдө кимдерди оюнун жактырып, ошолорду ойносом деп, тактикаларын жактырып? Саналуу оюнчулар бар, ошолордун оюнун көрүп, ошолордун оюндары жакчы да, ошондой чапканга аракет кылабыз. Аттарын атап кетпейлиби? Төлөбеков Эрлан. Сен көбүрөөк коргоочулар карайсың да? Жок, эми коргоочу болгондо универсал эле оюнчу го дейм. Ортого да чыгат алчу. Анарбек Сейитбек, Эшиев Картбек деген, Асакеев Улан деген агалардын оюндарын көп көрдүм. Атты башкарып жүргөнү, защита да кылышат, нападение да кылышат. Ортого да чыгышат да. Универсал да. Улан Асакеевдин көбүрөөк кайсы командада жүрүп ойногон учурун дагы оюндарын көрүп калдың? Мурда ушу 10 жылдан ашып калышы. Кичинекей болчу анда. Бөрлүү. Бөрлүүнүн болуп турган кези. Акжал деген аттарды чапчы эле, полковник беле. Бөгөт чапчы. Ошол оюндарын көрүп калчы. Эшиев Картбек биздин айылдан, ошол көп ээрчитти мен оюндарга улакачы. Анан ошол ал кезде ал дагы ынтымакта чапчы. Анан каникулдарда чоң оюндарга башталганда жанына келип алып, бир жума 10 күн жүрчүм да, жана оюндар башталгандан баштап. Ошол эме машыгуу жыйыны болгон жеринде, Ооба, уже оюндар башталып, ошо ынтымак командасына келип алып, ошо Картбек агам менен жүрчүм. Окуум эмне болчу? Окуум таштачымын да. Үйдөгүлөрчү? Үйдөгүлөр башында каршы болчу, кичинекей кезде. Ушуп, окуу, сабагың окуу. Ооба деп. Үйдөн эң колдогон эме болду да. Өзүм атам болду да. Баары бир мектебиң менен сүйлөшүп койгон. Ушундай болчу. Жөнөтөп келип, кичинекей кезимен аралашып. Ошолордун оюндарын жактырып көрчүмүн да. Сен Көкбөрүгө келишиңе бирден бир себепчилердин бири бул Эшиев Картбек агабыз экен да, Ооба, себепкер ошол да окул. Анан мен атам агасы, бир тууган агасы Таласта көп эле Секен деп таанышат. Ошол чоң атам кичинекей 1-2 класстан баштап машинесине салып, карды булак болуп салып барчы, өзүнүн аттары бар болчу да. Ошо ынтымак Талас областынын 2012-2011 жылы федерация президенти болчу. Ошондо анда ынтымак Талас командасы болчу.
шаарга ушундай чоң жана республикалык оюндарга алып келип жүргөндө 1-2 жолу кичинекей кезинде да келгем, аны ал толук эсте жок. Ошол киши да чоң атам ушу мен улак көкбөрү дүйнөсүн аралаштырган эң биринчи ошол киши. Сен кичинекей кезиңден эле көкбөрү менен келаткан турбайсыңбы? Ооба. Көрсөң дагы, ат минсең дагы, аралашсаң дагы. Эле ушу кичинекей эрте аралашып, жана күлүп чапкан жокмун. Бирок ушу улакка ат минип, Убакта, улактын аттары менен. андай коңшу айылдарга ат жеткизип эле ушундай болчу да, улактарга минип барам. Ошолор кызык сага. Ошол чабат кайра кечинде ат минип келип ушундай болчу. Рыскелди анан ошол айылдагы улактарга ээрчип барып жүрчү экенсиң, анан командага кантип кошулуп калдың? Негизи эле мындай кантип көкбөрүчү болуп калдың? Ээрчип барган башка, анан оюн талаасына кирип оюнчу болуп ойногон башка да. Ооба, эң биринчи ушу 7-класстан баштап жас айылда чаба баштагам. Ушу 8-9 класста айыл өкмөт, биз жакта айыл өкмөттөр болот. Ошолорго жайдан чабып жүрдүм. Утуп атканда киргизип коюшчу да. Анан 2021-жылы ошо эң биринчи командага 2021-жылы келгем. Ушу игилик командасы, ошондо кара бура команда болчу. Ушу биринчи Норскка чыгып чемпион болуп высший лигага чыкканбыз. Ошо 2020-жылы агам, жакшы агам бар. Акматбек Улбайыш деген. Ошол кара бура район көкбөрү федерациясынын президенти болуп 2021-жылы ушу командага алып келип кошкон мен. 2023-жылы бүткөнчө федерация жетектеди. Ошол командага чабып жакшы ийгиликтер болду. Ушундай даражага жетишке ошол агамдын салымы чоң. Жакшы аттарды мингизди. Ушинтип эле ийгилик командасына чабып келат. Бир туруктуу оюнчулардан экенсиң да, э? Ошо ийгилик 2019 түзүлгөн. 2021 менен 18ге чыкканда ушу чоң ошондон бери эле келет. Негизи башка командаларга сунуштар деле болгон болуш керек. Ооба, былтыр 2024-тө болгон. 1-2 команда чакырышып. Анан ийгиликтин да жетекчилик алмашып. Ушу Айбек аке болгон, федерация президент. Шак кетпей эле ушунча жылдан бери ийгиликте чабып жүргөндөн кийин ушул командада кала берейин деп калганбыз. Анан улуттук курамга кошулуп калдың, э? Ушу ийгиликке чабып жүрүп, ийгиликтен бир оюнчу кошулат болуп ошо ийгиликтин атынан кошулуп калдык. Жакшы.